Аяшкалар, жезделер, аяшкалар. Бүгін неме? Продолжение. Чисто мондай. Кыргыздын немесинде. Самауыр, бози, бүт бар. Бүтүн. Колдон келишинче кыргызча оюндарды уюштурууга аракет кылсаңыз. Бүгүн кыргыз элчи. Шаарда этажда, пробкада жүрүп эле балдар сонун салкында. Эсалла жакшы салып кетти эле. Жакшы күндөрдү. Катыраак сүйлөп койсуң. Ержан, операторсың сен бүгүн. Завиняй. Жакшы отуруп, жакшы салып кетти эле. Аяшкалардын сыйын көрүп, эркелеп. Аяшкалар силерге рахмат, 2 жыл дедиби, ким айтты жана 2 жыл деп? Мен айттым. Мен 20 жылдык менен эсептешип бүтүп атам да. Жакшы салып кетти эле. Жоң, рахмат. Келиңиздерим. Достум бар түгөнүп калды кечетен бери сүйлөп атам. Неге мындай? Келе кыздар винодан. Бүгүнкү ошо сыйыңарга бизден Акырын сүйлөп атат, микрофонго урбанып, жакын этип атат. бизден көчөгүн аяшкаларга эле эме кылдык эле, анан бүгүнкү ушул дасторконуңарга деп бизден бир аз болсо дагы мындай туура кабыл алып, дасторконуңарга деп бизден кичине подарогубуз бар эле. Өзүңөр эле эме кылып Аялдарга бербейсиздер. Аялдарга бербейсиздер? түштөндөр атабыз. Анан анары сага өзүңө тапшырып коеюн, кел биякта. Эмелери Виски бар. Нески? Нет, не сиськи, виски. Пакетти тартып койду коюм. 3 пакет. Чоң рахмат. Аселеле кыйында. Сонун рахмат дейт. Бара койгон сороо. Рахмат. Ат душе. Рахмат тарталуу. Тимен ойбой, жакшы бадар деп коюш. Келиңиздер, могу ошол кыздардын тоосун алып эле. Жа кошосуңар кыздар. Чопон. Önce söyleyeyim Гүлбара. Эмне Бизди канча сыйласыңар, силерди Кудай эки эсе сыйласын. Силерге чоң рахмат. Бар болгула, оорубагыла, семьяңар менен ден соолукта болгула. Ушундай биздин балдарыбыз ушундай өлү жаркылдаган, сонун суп-сулуу болгон аяшкаларды алгандарыбызга рахмат. Баарыңарга чоң таазим. Бизди ушунча 2 күндөн бери сыйлап аткандарга рахмат. Главный ден соолукта болгула. Баарыбыз ынтымактуу болуп жүрө берели. Мына биздин дагы эме багыбызга жараша погодада кандай сонун тийип берип атат. Не дейсиз, адам баласына 3 эле нерсе керек экен, биринчи ден соолук дейт. Ден соолугубуз болсун, аманчылыкта ден соолук болуп эле, оору берсе дагы шыпасы менен берип, ар дайым ошо ден соолукта болуп жүрө берели. Экинчи байлык эме ак жоолук дейт, үй эртең менен шашып турган үй эми жумушубуз болсун дейт. Эртең үйгө кайра кете турганга үйгө шашкан үйүбүз болсун дейт. Анан жаркылдап тосуп турган жубайыбыз, жарыбыз, балдарыбыз болсун дейт. Ошол адам бактылуу болот экен. Ошо баарыңарга ошо бактылыкты каалайм. Үчүнчү болсо бул акча байлык дейт. Бул акча дагы байлыкта аябай керек экен, Ошо акчанын кулу болбой, акча бизге кул болсун, Акчаны кантип каяктан табам деп, каякка жумшайм деген адамдардан бололу. Баарыңарга жакшылык, ден соолук, аманчылыкта болгула. Амин. Ана кайт ишпей койсуң, кайт болбой коесуңар. Жа бул тың баланын классташы да. Берзат, оттуктун тосторун барын чоготкан окшойт. Сыйлап, 2 күндөн бери эле аябай тойлоп атабыз чын эле. Мындай сизди башка жерден көргөн эмеспиз да, мен кандай айтсам. Башкача да бирок мындай баарыбыз толкунданып атабыз, бияка келипчи. Ошо сиңарга рахмат. Балдарыңар менен, жолдошуңар менен аман эсен болгула. Анан, мне кажется, это уже не последний раз. Буюрса биз келген сайын жолугунга мен умтулам да. Буюрса дагы жакшы күндөр өтөт буюрса. Анан чоң рахмат. Баарыңарга рахмат. Мындай аябай толкунданып атабыз да. Сыймыктанып атабыз. Рахмат бар. Белгиле, албай келе. Биз эми сен менен сыймыктанабыз, честно. Рахмат.
как будто бир известный адам келип журналисттер койчу анан ошоңкар эштегенде болупу баары мындай интересно болуп комментарийлерге жооп берип аткандай болуп атам да кубанычтамын анан менин кыздарым классташ кыздарым баарыңар менен сыймыктанабыз балдар башканы деле мисалы көргөм да 20 жылдар өткөндөрүнчү мындай кыздар менен балалар менен аралашып мындай арак ичип баары мас болуп кетет да мына ушундай тыпырайып отурган классташтарыма мен ыраазымын ошондойду күтүп аттым эле да дейбилечи Кичине бир ойготуп коеюн деп атат, күлдүрүп коеюн деп атат. Чымчып атпайбы, анан эме эч нерсе тартынбай кенен эс алып кетти биз силерди кандай эке болсоңор биз ошондой билебиз карап койчу бизге мына даже школда жүргөндөй манера кылып ойлоп приятно болуп кетет да анан мындай чоңоюп калдым деп кысынбагыла кандай жүрсөңөр ошондой жүрө бер кел кечебиз жакшы болсун келгиле келгиле анан баарыңарды жакшы көрөм деп элечи бирок кайрылган кимисин өзгөчө айтчы убак турбай мен байкай калган турбайм баарыңар өтө деле жакпайсыңар токой ардактын сүйгөнүн айтайынбы азыр ким эле ким экен ким эле ал эсимде ал үчкө деле көзөчкө баштап кете элекке Зарин экөө жакшы дос болчу экөө чоң басып келди Ализа эле экөөс кошулчу жаман болду экөөңөр чоң аял ошо биз жакта ошокташчу сырдашчы чын элечи мына сукасына жармашып да мынчалык монда жармашып бой кичинекей болду монда астына алып кетем ал колунда ал сыйкырат да оңой жабышып алам үйүнө чейин тажатып барам Сен бир параллель класстагы кызды айтып беребичи. А класстагычы ба Наргиза деген. Ошону айтып берчи. кайсы Наргиза эле Бизден кичинекейчи. Байыр бироганы, Жок, бизден кичинекей жана кошунабыз Канаттын сестренкасы чыгышып. Ошону айтып берип кетчи да. кайсы сен силер өлө сырдашчыңар айында бизден мектептен чыгабыз да анан мен московскийде калып калчумун экөө кетчү эртең келатканда экөө келип анан мен кошулчумун да экөө кетчү просто алдырбайсың деп тосуң деп Зарина күнүнө айтчы да 8ге 10 мүнөт калганда үйдөн чыгам деп ошо 8 ошо жети жарымда эле Мона кысып туруп, Заринанын рюкзагын бир жагына асып атат. Зарина Ошону эстебейми? Зарина келе колуң деп. Зарина жана сүйрөп жүрүп чоңойтуп отурбайсың ошону сүйрөчү турбайбы чоңой болгон экен боюм айдалбайм боюм Заринага жетчү да рюкзагым монда астына алчумун кичинекей карап алып кой бер айыр бер сумкаңды да кой болду деп токтоп калат жок токтоп аяра кетип барып кичинекей болчу баягы неметчи тажатып өттүм арык болчу келгиле мында ардактуу достор келгиле калаа давайте Чоңойт алдым деп кой. Ладно, барыңар ал. сонун күндөр болду да азыр мен ойлой берем тиги кээ бирлер эстейсиң кээ бирлер эстебейсиң да мен да эстей албайм да мени билеши деп айтты да бутун көтөрүп билептирмин да ошол мен билбейм да мисалы кой тур азыр тамак анан кийин түгүштү гана жаман иш турам бутумду көтөрүп турам монтип турмун да элестесең бутумду монтип туруп коюп жүрмүн да эртең эме Жанара. ала деп бала жагды ардактын сөзүн ушул сумкасына алып жамап отуруп атып эле өтөрчүбүз каала десинде Бул омой эле дос сүйлөйт. Мындай Толкунбек, туздер. албайсыңарбы Толда.
Gel arak kralı. Hay gel gel. Tamaka daярданалы bir сыра, давайте. Ayakkabı doğru. Тамағымыз бар ғой, тамақа daярданалы. Самый спокойный Чолпонбек болчу да. Шынында эле. Чолпонбек! Ошондой немеси ачык эмес, агрессия. галстугумен тартып үйүп акырында эме эсмолдап жарып жүрөк өртүп коеюн дегендей. Девочки! Эржан кылышы мүмкүн. Эржан кылышы мүмкүн. Эржандан Шустрый! Аябай шустрый, дагы деле шустрый. молодец давай, албекле. Калбы жени алдап туруп эле лаборатория. Ошо калбы женин билим тапканынан элестетип. Я. Кече айтып берип атпады, ар бир мороженое алдырып жечүм деп. Нерселерин алдап. Ал өлө эмелче 5 сом тартпайт. Эми 5 сомдо эми элестетсең, жаңы чыкканда ошондой биз рубльден немеге өттүк да, ошондо прям 5 сомду тартты да. Тартып өлгөм айтып бериппем. Прям нарисовал. Эми ошо 5 сомду барып анан магазинге өткөзбөй экен да. Эми ушунча бир карган продавщица узнала, анан ушуп турду, анан айтып атпай кийин 50 сомдон жасагам депчи. Жама шустрый болчу. Карабайсың Ошо менен иши мынчалык Эржан Таппаса керек, компьютерден жасаса керек. Gel algıla. Эржанын улбагандык. башка бизде болсо да бул аябай. Я. Отучу бүйөн мактап атышат. Эрин садик. Ал ийсе муткан. Сен геометриядан Aldım. Tekin aldım. Tekin aldım. Эми ошол сабактар жардам бердиби азыр? Жок, информатикадан тиги программа түзгөндө бактабай түзгүлө десе эле Чолпонбек, Эржан деле. Эржан ошо iki сачканы кирип алыпчы. Шарик жок деп кой. Ручкабыз жазбайт деп кой, оптомчу. Анёда кийин айтып берип атпайбы, кусачка менен мен шарик инженер да ошол. Ручкабыз жазбайт. Шарик ошо шариковый да. Ошо кичинекей эмес кусачка менен кыркып турган. Общий жазбайт да, эч ким ручкасы. Агар сиз сумкабызды ачтырып, финалдарыбызды эмесинен алып Эржан. Yani sayfagılar. Эмеле уганда эмне укпайт ошону. Анан эме юбка кийген. Жок, ал деген неме да, ал аябай смешной, ал ага да. Балар башка Юбка кийип келгенде анан. юбка кийип келди беле. Юбка кийип келгенде биз кимени карачы да. Аны мен билбейм. Бутуна чаптап, Анан монтип туруп анан. Мынте. Артынан астына. Бирок да өлө развратный болчу да, чын эле. Кичине немерек болчу да, слишком смышленый болуп, аябай много хотел узнать, да, биз баягы кыздардычы. Кээ балдар болуп да билгиси келип, типа физиологияны билгиси келет эми азыр эми. Биз эми баарыбыз 37 дебиз да, ачтык да, чемин сүйлөшүп деле биз балдарыбыз турат дегендечи. Бирок ошо Эржан аябай кызыкчу да, ошондойгочу. Акушерствого кызыкчу. Ошо кезде мамасы Апасы акушеркада анан оода. акушерство, видимо, билет да немеге мектепке барып, мамасынан билген. Ошондой кызыгып неме чыккан да. Көп нерсени айтып берет. Айтып берчү чын эле, бизге айтып берчү. Мага болсо мондай наклейкаларды акырын көрдө көрөсүң да. Эдилага тишерт. Эдилага тишерт турбайбы? Эдилага тишерт прям. Биз дагы уши жабыштырып камап кетпейбиз. Камап кетип кайра терезеден мынтип карап. Өкөм жагылада деп. Жок, биз ошо ал баарыбыздын эле башта өткөндө, ой ошондой экен да. Аял бизмен эркекти камап койсоң эле өкө бирдеме кылат деген. Биздин мышление ошондой экен да. И анан кайра подглядывать этип как будто алар мындай. Болбосо аларда андай ой деле жок. Нерселер келбейт да. Эми билбейсем, ар кимдин ою ар кашка. Ал убакта Ошол кезде жашылып азыклар ойлонушу мүмкүн. Караган күндөр болгондо парталарды коюп монтип. Өкөмдө өкө эки жакта отурабыз. И 3-чү этажда секиргеничи вообще. Эме кылбайлы, жүргүлө, эшикке бийлеп кичине. Телевизорда отуруп,
бақытымды сезейін. Бақыт көрем көзіңнен, бақыттымын өзіңнен, естейінше таттым ау, алма деген сөзіңнен. Алма бермесең, алма берсең ермесең, алма бермесең, алма берсең ермесең, алма берген ойларыңда айналайын демесең. Alma, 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 Я не знаю, где ты, я не знаю, как ты, я не знаю, как мне быть, без тебя мне как прожить. Я не знаю, где ты, я не знаю, как ты, я не знаю, как мне быть, без тебя мне как прожить. Ты, ангел любви, с небес сошла, дана, и для меня ты, огонь любви, во мне горишь, во сне приснишься ты для меня. Мы встретимся, ведь Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу. Обстановка по кайфу. Я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Обстановка по кайфу, мы с тобою танцуем. В этом клубе сегодня диджей ставит музыку только для нас. Обстановка по кайфу, я тебя поцелую, я тебя украду на глазах у друзей твоих прямо сейчас. Гимлет точно. Жақсы отырыңыздар, бар болыңыздар, аман болыңыздар. Ондан кейін Құдайым бұйырса 20 жылда бір көріспей, 20 күн сайын 20 ай сайын көрісіп тұралы бат-баттан. Анан жол болыңыздар. Бір-бірісін Аллах қаласы сұрап қойып тұралы. Бүгін отырдық, ертеңнен баштап сұрап, қандайсың, қандай жеттің, жақсысыңар бы, іштеріңе шықтыңар бы деп, үйгілі өсті. Бір-бірісін денсаулық сұрап тұрсақ, ошоға адамның көңілі көтеріледі да. Анан эми біздің алыстан келген балдарыбыз, аяшқаларыбыз тұрады. Барлығы чоң рахмат. Жезделерімізге рахмат, қыстарымызға рахмат, ұл қыстарыбыз, барыбыз бала чақалы болдық. Өткенде тіге группадан Ержан бойдақ балдар жөнінде сөз қылса, кейін біреу сұрап еді ғой. Бізде де үйренлек балдар бар деп, жаңа Ержан айтпады, біздің класста жоқ, біздің класста депші. Ансығандай барыбыз түгелбіз. Құдай бұйырса, кембейді. Жақсылығымыз бар алды да. Анан эми азыр башта айтпады эле. Сүрдөбөйлү, тартынбайлы депчи. Эми баарыбыз классташпыз да. Только эмоция. Бир адамдай, бир уладай болуп, күлүп чайлап, бири-бирибизди көтөрүп, түшүнүп, оюңардан нерсеге ачык айтып, ачык күлүп, мындай кыйшайып күлсөң дагычы, күлүп койсоң, адамга аябай приятно да. Ансығандай
жақсы деле болсын самаңа татты болсын рахмат мейлі кеште қарчағыс келгенде бүгінгі тамақтың түрі қарчаға білесіз ұшадан кейін келеді закуска бол екен Қыздар, жезделер, жігіттер, Ержанға тос берер астында бір кіші реклама қылып кетейін, разысылық айтып кетейін. О, малды баштан аяна чейін астана тартып отқан 2 күннен бері. Сіз қоласын Ержан тоқмаққа чейін, чүйерөнін, бияғы қарақолға чейін қыдырып отырып, орысша сөйлегенін таңдап, чүйден алып келді. 3 күн, 4 күн бақтың ел өзің. Жасыл чөптерді орып келіп, бағып отыру ұшы қыстарға таңға, соның ұлып берейін. Бақты, сойдырды, дышырдым, аяғына чайын, ем тартып отады. Бұл емі, любой тойдың ең маңызды жері ұстықанда. Ұчаны осы Марк сездеге тартты, индіра. Индіра, ұчаны немесін айттың да. Барқын. Ошалайым. Местің жезделер тарынбайды, жезде? Мен чете көден бір океан ашып өттірім. Емкеде очырет келтетті әпсілерге. Ошаны Ержанға тос беріп қойсақ, This is best beautiful ұстықан. Вчера я вам давал, Welcome to Нарын. Екі бала это гей емес, екі бала это. Дети. Саон, Аселим, Эдиля, Жанара, Перизат, Индира, Айгерим, Думбара, Зарина. Ұшы қыстардың бары отырғанда аябай меңнерте разымын. Құдай мұшы күнді құт қылсын, сеңімді болсын, ашықша қылбасын, Құдайға шүкір, сеңімді болсын. Көре албасын өсіні көр топырақ дейді. Көре албағандар айласы кетсе тұз жаласын дене сұрайды. Құдайға шүкір, бардығы соң, нан төлгедіп қой, мұшы жылқыны сарсына олып келіп, сой соқтағы че. Аябай жақсы алдық, Құдайға шүкір, базарды алдық істеп. Жонелі болып, Ержан Азат, кішкене нәрсе қосып қойылыш марка көзіне артыстаншы. Марк қошы көчекі дамып бір кішкене қошы жалаймын. Болды, беріле. Жоқ, әді шол өтеді да, барға семья қылып өткеннен кейін елі алып қойып. Общий касса қойбасың. ертеңде жол қалды. Mark, Thank you very much. I like to you. Laf diyen yok, like dedim. Bütün mü dozum? Ana, alçıkalar, altınlar, nant ölgedep koyat, şu жылқыбыз жақсы шықты, соны шықты, жүзі жарық, бардық жақтан. Ардайым ұшындай алдыға қойған мақсаттары соңынан шығып, жолыққанымыз только жақшылық болсын, талашқанымыз сый болсын, ең бір тарынышқанымыз бетімен өппе қойдың деп, бірақ бір үстелде отырып чай ішкеніміз болсын. Sen birinci ötme koydun musun? Tamamlar tatlı olsun. Tayın etем, жұмшақ атайын сілерді. Чайнамайлы жұт құдай қылсын деп. Ана тіге, Ержан таяқтан бір тап келді, сойлып қалмалы Ержан сой отқан екен деп. Балдардықы? Ақшасы балдардықы? Тандаған Ержан? Айтып кетпесем оны. Алдылы емгекті. Емгекті балашқа. Молодец, үшінші айтпай қаттырым. Ассалям алейс. Келілем, тамақты алды менен, балдарын қалатылығын алып қоғылайым. Келгілем. Çok әзеткенге жетпейміз бұяқтан елі, воздушный. Аяшкалар ештекі ұлпап тұрды. Жоқ, алар. Аяшқары қазір башталып қойып. Деніңді боста, бұл дискотека из 90. Магнитофоны барлығы қоста, ойнасың әнді из 90. Заиграй там, песни пройдут танцы на улице, до рассвета в кармане жвачка. Жуешь аппетитно, а сел в спортивную и вошли в игру. Районскими прикидами будет на стиле, ключи от победа уже наготове. Чуть покорять девок района. Мы дети из 90-х, без интернета все было просто. Нет айфона, есть Моторола. Пьем не без свадьбу, сам истуколы. Делали историю без инстаграма. Ходили на стрелки брат за брат. Остаются лишь только воспоминания. Жаль, что детство не вернуть обратно.
а ты такой, ходила, да, а ты такой, ходила, да, как всегда шумно, крошки пошло танцуют, бошки дымятся, мы все раздули, сучки кричат, мы даже 2 часа ночи, это только начало, мы хотим еще, нам всего мало, сказал все вкратце, до скорой встречи, будем на связи, аривидерчи, на танцполе, температура поднимается, атмосфера максимально накаляется до предела, на танцполе, температура поднимается. Ты такой, ходила, да, а ты такой, ходила, да, Çırçı
Polkovnikin ayağını Geçegin sevgine sen macundur Kızlardan aralaş Dört jigittin kızıqtırat seni Hiç kesin Gülkayır. Klastaş ballar, tezgah bozdular, kızlarga sınavaysan, bu yakta ne izlep turasın abi, barıqlar. Davay, bol. Bu yakta ne geliyorsun abi? Enida geçemez, erikti gezemez, esenlik olsuncu, kalganı keremez. Kemçilik bende var, kemçilik sende var, kemibet tuğdep, kepildik kimde var. Kemi tuzhanda da, baştıldı salbağa, kayrılıp jaz gelet, köngülgö kayrada, kayrılıp jaz gelet, köngülgö kayrada. Canım yazdım dep azaptamam Kaysırmadan canım Enida geçemez Erikti gezemez Esenlik olsuncu Kalganı keremez Kemçilik bende var Kemçilik sende var Kemibet tuzun dep Kepildik kimde var Kemi tuzhanda da Baştıldı salbağa Kayrılıp jaz gelir Ömrünün yaşındı Arnayım dep menüge Inda jürüme kendi En kerekli jerinde Ötüp jatkan ömürünü Toktatuga al kayda Oşon üçün canına otur Oşon üçün adam Oşon üçün adam Men ömürdün çetine Gelgenin sezgende Mazim yetip canımdı Batır albay meşterigen Batır albay meşterigen Jamur tөгүп өткөндөй жашай албайсың жазды өткөн көктөмдөй эмне мынча тызылдап калычудай кечигип
жанымды батыр албаймыш жериге батыр албаймыш жериге Табip берген жалғыз сақал ошол бойдо менде жүр аяла ким? Ошол жерде Bunun bir armağanı var kızlarından zaten. Aracı olsun. Gel sandık. Hey, bir ayıldan bir Sizler ayağa nima bo'lib qoldi? Bay tatmay budağday жүргөн Olmasa mende antidron var biz. Artık işte. Şunday var mende şimdi. Da karmalı olsun. İnformasyonu eldim var ne bilip kasayımlar. Versek bile vermesek bile. Эми. Ercan, кто контролирует? Наоборот, мен информация беріп отқанда Ким контролдап атат? Мен контролдеймін. Гитара, сидим на лавке, сегодня вечером болады пати. Қыздар бүтін типа насилие, қызыл жасыл түрлі басин. Жігіттерден біздің қалыспауда, үстінде пинчак цвета малина. Миллионда бәрі жаспенің әні, колонкада Шатуновтың әні. Жалпыраған жар сол кездің сәні, ауызда қызыл виноның дәмі. Черно-белый фотка, фоткада мотоцикл, допқа топ-бала қызбенен техничный өтіп барам. Топ-бала көріп қоды опыны. Деніңді болса, бұл дискотека из 90. Магнитофонды барына қоса, ойнасың әнді из 90. Играет медаль, вместо трейда, танцы на улице до рассвета, в кармане жвачка. Чувствуешь аппетитно, а сердце спортивно и возьми фигу. Районские прикиды мы будем на стиле, ключи от торпеда уже наготове. Чуть покоряет девок района. Мы дети из 90-х, без интернета все было просто. Нет айфона, есть Моторола, пьем не без фото.
мой самый стуковый. Делали историю без инстаграма, ходили на стрелки брат за брат. Остаются лишь только воспоминания. Жаль, что детство не вернуть обратно. وتسألك يونان إندمي بالمن عشقي سلبر تلي ونما شو سنة خبخر قلي بقول ما يسألك يومين داي وتسألك يونان إندمي بالمن عشقي سلبر تلي ونما شو سنة خبخر قلي بقول ما يسألك يومين داي هي قول بداني هي قول بداني نازل وعلو سبنا دمندا وتردد وساس لسندا يطوني سنجلك يوناندا يانا حمدا بصغر مندا هي قول بداني هي قول بداني نازل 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 I think it's a proverb. Yes, like the purple, same is just the way. Just the only step. Bir бүтүп мектепти чилдей тараган билинбей 20 жыл өттү арадан бир көзгөн балалык бакыт күндөргө бир барып келели жүрчү кайрадан кайдасыңар классташ балдар кайдасыңар классташ кыздар мен силерди сагынганда чакырамын жолугушууга жүрөк токуп бирге эстейли балалыкты айыл мектепти 20 жылдык келди созуп мезгил учуп барың эстечү келди кездешүү бал элек оюндан башка билбеген бизде азыр түйшүк бар ат эне деген
кайдасыңан барактап өткөн күндөрдү балалыкка барам ар бериң менен кайдасыңар классташ балдар кайдасыңар классташ кыздар мен силерди сагынганда чакырамын жолугушууга жүрөк толкуп бирге эстейли балалыкты айыл мектепти 20 жылдык келди сызып мезгил учуп барың эстечү келди кездешүү Кайдасыңар классташ балдар кайдасыңар классташ кыздар мен силерди сагынганда чакырамын жолугушууга жүрөк толкуп бирге эстейли балалыкты айыл мектепти 20 жылдык келди сызып мезгил учуп барың эстечү келди кездешүү Ана бери карай. Картан. Так достук сен дагы, хadi.